Bugün Yekaterinburg şehrinde Gloria kafesinde Sayqal Sadıbakası var. Jekerizin konserti boladı. Anıttan bugün el ayabay köp. Adam batpay qaldı. Mesta joq keldi. Assalamu alaykum memleket. Aleykum salam. Konsertke minçe adam dolu geçti. Siz gülümsünüz. Sen de eko öz günöyle olup kaldı bu şey. Reklaman azırak mı baktın dene gelin abi? Rahmat anna. Mayla işler iyilik, çakıştar diyeyim adamlar nimeleri. Mayla. Mayla. Dostlar, adamlar daha önüne gel otur. Dostlar, neke put koygon jer kalbaptır. Вообще. Вообще. Stoldor turbay turgan jerlerge dile stoldor turup ketti. Oho. Biyaqtardan beri stol koyup saldı, karanızlar ki. Biyaq özü ne gizli stol turup aş kerek? Adamlar tamada çıkmayatı öyle elder kol çoğu atı. Kutmandu, ayımlar canamızalar. Kutmandu, hoşuma geçinizler mene. Gelinizler, bugünkü ır mayramızdı başlardan aldın. Bugün raz ır mayram bolgonduktan bugünkü kechebizde jaksakay bolgon ır menen baştagым келип турат. Шапалактар болсун, кол чабуулар токтобостон жаңырсын. Жаңгыр жаңында 1 2 3. Рапра, рапра, рапра. Çapay oturanlar kalp ile tamak yemeyiş bol oturanlar bir 96
Максимум бир 97-ге чыкла. Болобу? Болчулар. Февральда күйөсүнө бир носки менен кутулуп 8-чи мартта бир iPhone 14 алтын сепичка машина алды. Күтүп аткан айындар, бүгүнкү ыр майрамга куш келипсиздер. Булгунсуз тогой күн көрсүз, аялсыз айлуу түн көрсүз. Аялсыз шаңды жүрө албай, көйнөктү да эптеп кий албай, көргүлүктү көрмөкпүз да көрмөкпүз деп байтылда Сардоогай айткан экен. Эрди эр кылгандагы аял кылгандагы аял экен, а? Ошондуктан баарыңыздарды дагы бирок бүгүнкү ыр майрам кечебизге куш келипсиздер. Майрам кут болсун, болчулар болсун. Бүгүнкү ыр майрам кечебизге аны мен Сайкал Эжекебиздин жанында бир аз программасы отурдук, ошондо айтып калды. Мен Екатеринбургга биринчи жолу келип атам. Бул жактагы элдер кандай дейт, өзгөчө айымдар келиптир дейт. Анан мен айттым, биздин Екатеринбургдун айымдары дедим, тойлорго барганда концерттерди билбейм дедим. Бирок тойлорго баргандан мындай бири бирин сылаганы барат дедим. Капа болбойсуз дедим. Мына баягы көйнөгүн кийип келиптирм эле. Мына чачын жайып алыптыр эле. Үйүндө үч келин отурат, чачын жайып жүргөнүн караң. Ушундай э бизде, э? Деп айткан жокмун. Сиздерди мактадым да болот. Биздин айымдар эң интеллигентная, концерт көргөндү билет дедим. Сиз чыгып ырдап атканда биринчи антракка чейин бирөөсү да чыгып сүрөткө түшпөйт деп айтайын дедим, бирок мени подвал деп коюу деп айтпай койдум. Ошондуктан бүгүн ыр жайыбызды чакырардан алдын бүгүнкү концертибиздин баш каарманы чыдамсыздык менен сиздерди күтүп турат. Ошондуктан өзгөчө мени уят кылбастан, өзгөчө колчоолор астында тосулалы. Өзгөчө дегенимдин себеби баарыңыздардын алдыңыздарда бирден салфетка турат. Алып алыңыздар. Кызыл салфеткалар турат, бирден алабыз, келиңиздер. Сайкал кызыбызды өзгөчө тосуп алабыз. Өзгөчө. Алыңыздар бирден салфетка, кана. Ак болсо деле боло берет, кызыл болсо деле боло берет. Жайгылап платочка кылып. Платочка кылып жаябыз, көк күчтүк кылып. Бүттөрүм мына мүнтү да эжелер. Бешенеси ачып жүргөн анчамчалар. Баарыбыз алабыз, кана айындар. Бүгүн концерттин башы кандай башталса аягы ошого чейин барат. Өзүбүздү, маанайыбызды өзүбүз көтөрөбүз. Көтөрөбүз, кана салфеткаларды айымдар. Баарыбыз көтөрөбүз. О! Сайкал бул жака чыкканда сиздерди көрө өзүнчө экинчи дыханасы ачылсын. Ырдагысы келсин, жыргагысы келсин, кана музыка даярбы? Өйдө карайбыз баардыгыбыз. Жолук булгагандай бул. Эжелер баарыңыз болбаса баягы 96-дан да кем жашасын айтып коём. Come on!
баралай беребиз. Кызыбыз али чыга элек. Эртерак мен чакырбасам болбой калды. Өзүмүн сойлу касетин бергенде эле болуп кетти бе, а? Шоппа тез бак чакырайын, сакалым касет кой бүгүн. Эле амына кыдырып жаман көрсөтүп кеткен ой, бил. Келиңиздер анда, ордуктардан турабыз, келиңиздер баягыдай эле. Ордуктардан туруп булгалап тосуп алалычы. Атайын айымдарга бир ыр майрам. Ыр дүйнөсүнө саякатка алып барып келейин деп Алатоо жергебизден келип отурат. Кыргыз эстрада ырчысы өзгөчө мукам үндү, өзгөчө тембри бар. Эстрада ырчы айымыбызды чакыралы, кол чабуулар астында тосуп алабыз. Даярсыздарбы? 1 2 3 Екатерин Hoş geldiniz. Тура бул дидди. Турмушта да
жагымдуу ыр. Бул жерде 90% эле айымдар экенбиз. Кичинде турган биздин апаларга арналат. Урматтуу апалар, өмүрүңүздөр узун болсун. Бар болуңуздар, ошол кезекте чарбаны, гүлдү саякаттарды калыптыңыздар. Айымдар күнү менен суудай сулуу биздин кыз келиндерибизди, айдай ачык апаларыбызды, энелерибизди куттуктайбыз, куттуктайбыз, куттуктайбыз. Сакал эжем концерти өттү, сонун болуп атат, өттү. Thank you.
Байқасаңыздар, арман айты азыр ырдасам эле гүлүм жытаңдай ырдайм. Омурда ырдаганымда кайгыр ырдайт элем да. Көнүптөр өтүп. Аны эмесе кийинки жанымда чыгармадагы кайгылуу бар. Сиздер үчүн баарыңыздар билесиздер, мен менен кошо бүтүсүңөр болот. Сиздер үчүн сүйгөм эмес. Yürüp tek bir kay, bir geri duvara.
Бек. Мына отырған адамдар қанша? Садвакасан келген концертин аяк көңүлдө отурабыз. Эртеңки аялдардын майрамы менен куттуктайбыз. Ушул жалпы кыргыз элиндеги жаш келиндерге, апаларга эртеңки майрам менен чоң каалоолорду каалайм. Жакшылыктар болсун, кыргыз элимде тынчшылык болсун. Рахмат. Концерт кандай болду? Көрсөм айтып берем. Сонун болду. Жакшы болду. Сонун концерт. Аябай жакты концерт. Байрамыңыз менен. Рахмат чоң. Таң кетти. Азыр келебиз, сыртка чыгып келебиз. Жок, сыртка чыгып келели. Neke dostlar konsertke geldik. Otan uğru. PUBG. PUBG kenin. Dostlarım neke.
Сакал эженин концерти өтө жогорку деңгээлде, өтө сонун болуп атат. Өзүм эле комментарий берип коёюн. Убактым тар болгонуна байланыштуу азыр. Сакал эжен өзүнөн интервью алганы колун тийбей калат окшойт. Азыр жана биринчи антракты алайын десем, ал эже бошобой калды. Кийинип, кийимдерин алмаштырып, азыр такылдатсам дан кийим унап атат деди эле, анан ошого албай эле калат окшойм. Өзү бүгүн кечке Кыргызстандан келгенден кийин эле Сакал эже менен чогуу жүрдүк съемкаларда. Бирок интервью алып коюшту ойлонбоптун. Өзүнөн ала албай калдым, бирок өзү примерно эмне дешин билем. Баарыңыздарга ыраазы. Келгениңиздерге чоң рахмат. Хорошо.